Ассалому алейкум, урматтуу Эл кабардын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Оштогу мал базардын жанынан 6 сотук жер тилкеси сатыкка коюлду, урматтуулар. Бул кайсыл жерде жайгашкан дей турган болсоңуздар, Учкун тараптан келе бересиздер. Учкун мал базарына бурулган поворотту дагы билесиздер. Бурулганда экинчи көчөдө үчүнчү чеки сатыкка коюлду. Ушул жер тегиз 6 сотук, узун туурасы 20га 30, суу, свети бар, мечит, мектеп, бала бакчага жакын, мал базардын жанында. Баасы болсо 1 800 000 сомго бааланды. Эгерде толук маалымат алам дей турган болсоңуздар, Тез кабардын YouTube каналына кирсеңиздер, ошол тараптан ээси менен биргеликте толук маалыматтарды ошол жактан алсаңыздар болот. Кызыл китеби бар, урматтуулар. Көрдүңүздөрбү, айланага бүт баардыгы жаңыдан көчүп келе жаткан учуру, беш кошкон эл, жаңы конуш, урматтуулар. Каналдын үстүндө эле жайгашкан, тетиги жерде канал бар. Чек аралар такталган, мына столбадан баштап тетиги үйдүн бурчуна чейин, а бул жагы узуну 30, туурасы 20. Сиздерге насип кылсын, урматтуулар. Ээсинин номери экран астына камтылган. Тез кабардын YouTube каналына кирип, ошол жактан номерлерин алып, чалып байланышсаңыздар болот.